кичинекей чычкандын саяқаты Аляскалықтардың жомоғы күндөрдүн бір күнүндө чычкандардын эң кичинекей кенжеси көтерліш шығат, дүйнө ғыдырып, көп жерлерді көрі тұрғандығын жар салат ата энесин чоң айтқанын укпайт Арғасыз кайтпайт аргасыз жол азығын даярдайт кичинекей чычкан чыгып сапарынын көпчүлүк бөлүгүн жолдун жээгиндеги дөбөчөнүн үстүндө өткөрөт эртең менен үйдөн шығып, кеч киргенде кайра кайтып келет чоң эне бул дүйнөдө эң күшті эң тың жана ең ер жүрөк чычкан менмин деп кыйкырат деп муну байкадың жолдо баратканымда астыман бір деңіз көрінді. абдан чоң деңіз екен арқы өйүзгө сүзіп өттім мұнчалық жақшы сүзі тұрғандығымды өзүм дагы билчү а ал деңіз қайсы жердекен, иінден чыққандан чыккандан чығышты чыгышты көздөй барганда а ал деңізді мен білемін, кийиктин басқан ізіне топтолған су ал андан кийин эмне болду андан кейін, астыман укмуштуудай бийик тоо чыкты Ең үстүндө токой бар екен. Чурқап барып секіргенімде тоқойды ашып түштім. Аа, оба, ал токой момолойдун уясынын үстіндегі топырақа чыққан чөп и андан кейін, астыман екі айу шықты, ал соғышып жатқан екен, мені мен құрққан корккон жокмун экөөнү тең мақтап тұрып ажыратып қойдым. а сен ары менен чымынды айтып жатасың алар күнүгө бири бири менен чырдашып турушат кичинекей чычкан ыйлай баштады чоң деңизди кийиктин изине толгон суу дейсиң токойду момолойдун уясынын кире беришиндеги чөп дейсиң аюуларды болсо аары менен чымын дейсиң анда мен кантип дүйнөнүн эң күчтүү чычканы боло алам чоң энеси чычканды кучагына алып өп эгер мунун барын жасаған болсоң сен күчтүүсүң азырынча сен кейсің, көргөн нерселериң сен үчүн эң чоң тоскоолдуктар бирок чоңойгондо андан дагы көп тоскоолдуктар чыгат сен аға даяр бол деп жооткоткон экен